Ана эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей бүгүн ашып белашып атайын Талас областынын Кара Бура районунан келген бизде Даткайым апалар тобунун жетекчиси Талимкан апабыз турат. Манай кандай майрамдык манайлар? Кудайга шүгүр, аябай жакшы, манай жакшы. Бүгүнкү күндө Талас чергесинде 8 март аялдардын эл аралык майрамы кандай белгиленип жатат? Аябай жакшы эле белгиленип жатат. Биздин Талас жеринде жылыгы эле аябай жакшы өтөт. Энелерди сыйлайт, акимчиликтен, бардык өкмөт тараптардан баары көңүл бурушат. Учурда жалпы Талас элине, ошол Таластагы жалпы аял затына, кыргыз элиндеги жалпы бүгүн майрам элерине бир жакшы куттуктоо болсун сизден. Кымбаттуу кыргыз элим, ушу жатырап жайнап келип турган могу 8 март эжелердин, апалардын, энелердин, кыздардын майрамы менен куттуктаймын. Баарыңыздардын жүрүзүңүздөрдөн күлкү кетпесин, үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар. Эл журтубузда тынччылык болсун, токчулук болсун, барчылык болсун. Эч качан апалардын кабыгы түшпөсүн, дайыма күлүп жүрсүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ошол биздин Кара Бура жергесиндеги Чолпонбай, Баатыр Чолпонбай атабыздын кыздары ар дайым бардык маданий иш-чараларга активдүү катышып келет. Мына анын тобунун жетекчиси бизде таланттуу эжекебиз Талимкан эжекебиз. Сизди дагы майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Апалар ар дайым аман болсун. Жүрүңүз анда барып туруп бир жалпы бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөргө майрамдык жакшы ыр арнап бериңиздер. Жүрүңүз. Апалар бар жашоо көрккө бөлөнөт эмеспи? Жанымда Кылын көчү тобунун жетекчиси Айнагүл эже турат. Майрамыңыз менен. Рахмат, өзүңөрдүн дагы. Келиңиз, бүгүнкү майрамга отурлай ырсаптардан арнап кетпейсизби? Бардык энелерди келип калган жаз майрамы менен куттуктаймын. Эненин жолу ыйык, эненин жолу бийик. Энеге бүткүл аалам турушат башын ийип дегендей, бардык үйдө энелер аман болсун. Эненин таманында бейиш дейт. Ошол энелерибизге таазим кылалы. Айнагүл эже, сиз дагы бар болуңуз, аман болуңуз. Adamlar mayram kılar, mayram kılar ömürdü.
жакшысы вазирлердин жакшысы ханындагы бейпил болот тактысы жан дүйнөнү майрам кылып жиберген жакшы адамдар бул дүйнөнүн бактысы жакшы адамдар бул дүйнөнүн бактысы жашоодо эч болбосо деп мурайып жарыктанткан нур чачкандай күн айып жабыркаган жүрөктөргө нур чачып жакшы адамдар көп болсо экен ылайып жакшы адамдар көп болсо экен ылайып
урматтуу телекөрүүчүлөр, 7 канал уюштуруп жаткан Ала тоолук айымдардан ырдесте деген телепрограмма бүгүн Супара этно комплексинде уланып жатат. Бүгүн менин жанымда турган Достук үнү тобунун мүчөсү таланттуу апабыз. Маанайыңыз кандай? Абдан жакшы. Бүгүнкү күн биз үчүн аябай сонун болуп турат. Ушу сиздерге рахмат. Биздин көңүлүбүздү ачып ушундай бир жакшы маанай тартуулап атасыздар. Эми бүгүн урматтуу айымдар, сиздердин бүгүнкү эл аралык 8 март аялдар күнү менен Достук үнү фольклордук тобу апалардын атынан куттуктайбыз. Бүгүн мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, Супара этно комплексинде апалардын маанайы абдан жакшы. Себеп дегенде жаздын алгачкы майрамдарынын бири аялдардын эл аралык майрамы. Бүгүн мына Достук үнү дагы абдан жакшы программалар менен даярданып келген. Андыктан сиздерге ийгилик каалайлык, ден соолук каалайлык, ар дайым ырдап кыргыз элинин көңүлүн көтөрүп жүрөрүңүз. Дагы бир жолу майрамыңыз куттуу болсун. Рахмат, айтканыңар келсин. Ар дайым жергебизде ыр жаңырып турсун дагы. Suga kanatı kayrılsa da
таптаза периште бир бала деген жүрөктү толуп турган кандай ылгыр ал сезим дегичтеги умарланам ансайын умарланам ансайын жытынан искеп жытынан искеп садагам деп айдайын садагам деп күндөйүм апа кең алка Зулар өмүрдеген мына бүгүн мен өзүм эле болуп эзилишип отурам бала менен умарланам ансайын умарланам ансайын жытынан искеп жытынан искеп садагам деп айдайын садагам деп күндөйүм апа кең алка садагам деп айдайын садагам деп күндөйүм апа кең алка кесиптешим бүгүн ажарлуу айымдардын майрамы эмеспи? Эмне белек берсе болот деп ойлойсуз негизи эле? Негизи эле эми аял заты назик болгондон кийин жаздын жыты менен мен ойлойм ар бир аял заты ушу назиктикти, сулуулукту жактырган гүлдү жактырса керек деп. Анан бүгүн дагы ага отурбай менин дагы майрамым дегендей, анан жанатан бери сизден белек аламбы деп күтүп жаткан учурумда. Чындыгында мен дагы ушул сизге бир белек катар эмне берсем деген ойдо турам. Негизи эле аял заты белек алганды жакшы көрөт эмеспи? Анын ичинде баягы жакшы сөз жан эргитет деген бир жакшы сөз барга. Ошондуктан урматтуу кесиптеш, мен сизге бир 4 сабыр жазып келдим. Келиңиз, бир угайынчы анда. Майрамыңыз менен куттуктап, мына ушул менин кесиптешиме жагымды ырым арнап берсем, жал карап, тим болбостон артымды, жароо керим жазып койчу жарпымды, жакшынакай гүлдөр берип тозоюн, жаз күнүндөй 8-мартыңда. Жүрөктү элжиреткен бир ырсаптарды айтып кетпедиңизби кесиптеш? Анан бул ырсапты айтып жатканда мен окуучулук күндөрүмө кайтып бардым да. Сизге анда бир окуяны айтып кетейин. Баягы окуп жүргөндө балдар айымдарга уюшуп алып белектерин берет эмеспи? Анан менин бир классташ балам мага открытка жасап, анан сиз айткан ырларды арнады да. Ошол открытканын ичинде экен. Анан ошол күндөр менен ушул күндөр баягы айкалышып калганына абдан кубанып турган чагымда. Чындыгында эми аял затына ырсаптарын арнаш, жакшы сөз арнаш өзү кандай бакыт. Ошондуктан келиңиз, жалпы бизде көрүп жаткан телекөрүүчүлөргө Ала Тоолук апалардан бир жакшы чыгарма тартып алайлык. Анан кийин Мая Күз уланталга. Анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер үчүн жагымдуу музыка, гүлдесте катары жаңырсын. Кабыл алыңыздар. жашообузга мактаналы, аткан таңга чыккан күнгө башты ийип, Кудай берген жакшылыкка шаттаналы. Бар бололу жашоодо, бар бололу, башыбызга баш кошуп бай бололу, бактыбызга маңдайдагы шүгүр
кечели. Ак тилектер асыл ойло разык болуп, турмуштун кең дайраларын бирге чели. Бар бололу жашоодо бар бололу, башыбызга баш кошуп бай бололу. Бактыбызга маңдайдагы шүгүр кылып, ар бир аткан аппак таңды бир тосолу, бир тосолу. Жүрөктөгү жылуу сезим гүлүн ачып, бактылуулук каалап дайым көрктөнөлү. Болуп турган жакшылыкты бирге көрүп, жашообузду өкүнбөстөн өткөрөлү. Бар бололу жашоодо бар бололу, башыбызга баш кошуп бай бололу. Бактыбызга маңдайдагы шүгүр кылып, ар бир аткан аппак таңды бир тосолу, бир тосолу. Бар бололу жашоодо бар бололу, башыбызга баш кошуп бай бололу. Бактыбызга маңдайдагы шүгүр кылып, ар бир аткан аппак таңды бир тосолу, бир тосолу. Мезгил тынбай өткөн сайын күнүгө, мен суктанам ар бир өткөн күнүмө. Анткендеги айланчыктап жаштыгым, ал кездеги сен сунган гүлүңө. Ошол күндү сенин колуң кармаган, ошол гүлдү сенин көзүң тамбаган. Ага кошуп жаштык сүйүү жалыны, мен да сага жаштыгымды арнаган. Мен да сага жаштыгымды, мен да сага жаштыгымды арнаган. Гүл кучактап, гүл балтырга чалынып, туулдар элим көздөр көзгө чагылып. Жылдар келсе, айлар келсе жаңырып, жүрөк эңсеп ошол күндү сагынып. Ошол гүлдөр солуса да түбү
кандай мактоо жарашат, энесинден ким сыймыкты талашат демекчи 7 каналда кайрадан ала тоолук апалардан ырдесте берүүбүз эң сонун маанайда уланып жатат. Кандайсыз? Саламатсызбы? Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы, бүгүн аябай сонун. Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Мен Сокулук районуна караштуу Төмөнкү Чүй айыл өкмөтүндө Көкчайык тоонун жетекчиси болом. Келиңиз анда айымдарга дегеле жалпы апаларга куттуктоо болсун сизден. Жаркырап келаткан мынакей жаз айында 8 мартта ушул үйдүн куту эне демекчи, ошо энелерди жалпы сиңдилерди, карындаш сиңдилерди, неберелерди бардыгын ушундай жаркырап келген жаз майрамы менен куттуктайм. Жаз күлүндөй ачылып, апалардын пейили кенен болуп, дайыма жакшылыктардын үстүндө жүрүшсүн деп тилейм. Бардыгыбызга жакшылык болсун, дүйнө жүзүндө тынчтык болсун, ушулардын ичинде элдин баары аман болсун. Мен бүгүн ушу сыймыктангандын себеби ушул жерде жакшынакай болуп, апаларыбыз келип, жакшынакай ырларын тартуулап, андан сырткары ушу мен 7 каналга аябай ыраазычылык айтып кетким келет. Анткени бүгүн жетекчи келип, биздин көңүлүбүздү аябай сонун көтөрүп, жакшынакай апаларды куттуктап, бул бардык эле адамдын колунан келе бербейт. Биз ошого аябай сыймыктандык. Рахмат ушу жетекчиге. Бизди бүгүн аябай сонун кубандырып койду. Дагы бир жолу майрамыңыз менен бар болуңуз. Рахмат. Урматтуу апалар, дагы бир жолу майрамыңыздар куттуу болсун. Сиздер ар дайым бизден кыргызда жак сөз бар. Бейиш эненин таман алдында деген. Ар дайым биздин маңдайыбыз таман болуңуздар. Бүгүн Супара этно комплексинде таланттуу апалар өздөрүнүн ала тоолук айымдардан ырдесте деген концерттик программасын тартуулап жаткан чагы менин жанымда дагы бир таланттуу апабыз Аламүдүн районуна караштуу Аламүдүн айыл өкмөтүнүн алдында түзүлгөн Тумар ынтымак Аламүдүн апалар тоонун жетекчиси Тамара жекем турат. Маанай кандай? Майрамыңыз менен. Рахмат. Майрамыңыздар менен жалпы кыргыз элим
Бүгүн аябай жакшы күн. Сиздерге да рахмат. Ушундай күндү уюштуруп, ушу жаз майрамы, ушу 8 март бир эмнегедир бир өзгөчө болот. Бүгүн да сиздерге ошо айымдардын сулуулугуна дагы сулуулук кошуп, мынакей ак элечектин баарын чогултуп, ушундай жакшынакай тилек менен ушинтип чогулуп отурабыз. Анан кийин мынакей биз дагы ушул жактан негиздөөчүсү Табылды Эгембердиев абабызды да көрүп, бабабызды да көрүп, чогуу бир тургандай карагылачы кандай бир эме жаратып кеткен. Мынакей ушул жактан жакшынакай таланттарыбыз тартылып атабыз. Анан Бакыт мырза сиз айтып кеттиңиз айымдар деп. Биз бул тумартоо билесиз, биз айымдар менен мырзалар эки топ келгенбиз. Ошо биздин да мырзалар ушу куттуктап келишти. Эми аябай кубанычтабыз. Майрам аябай жакшы өтүп атат. Элибизге ушундай жакшы маанай каалайм. Ден соолук болсун. Мындай апаттардан сактап, жалпы аман бололу. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен. Тамаржа, сиздердин талантыңыздарды билебиз, сиздердин өнөрүңүздөрдү билебиз. Сизден дагы бир шиңгил ыр болбойбу? Кандай дейсиз? Макул ушундай жакшынакай майрамда ар бир адамдын өзүнүн ыры болот дейт. Мен ушу Аламүдүн районуна караштуу Аламүдүн айыл өкмөтүнө кираткандан кийин бир кичине бир кайрма кылып коеюн. Айбалы кеттиген. Аламүдүн айылым менен агып турган байлыгым, алгалай бер жашара бер дүйнө билсин дайныңды. Аламүдүн айылым менен агып турган байлыгым, алгалай бер жашара бер дүйнө билсин дайныңды. Айбалы кандай гана сонун чыгарма. Жүрүңүз аны ичке кирип туруп, бүгүн аталардын, апалардын талантына ортоктош болот. Жүрүңүз. Ал эми биздин жаныбызда турган мынакей Табылды Эгембердиев турганыбыз дагы жөн эмес. Мына ушул Супара этно комплексинин негиздөөчүлөрүнүн бири. Мыкты инсан десек болот. Ар дайым элибизде ушундай мыкты инсандар көп болсун. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен майрамды анда ичке кирип уланталы. Сары Өзөн тобунун жетекчиси Токтосия апа менин жанымда отурат. Майрамыңыз менен майрамдык маанай кандай? Рахмат, абдан сонун жакшы, эң сонун бүгүнкү маанай. Келиңиз жалпы апаларга сизден кабыл элек болсун анда.
Анда эмесе биздин ушул Сары Өзөн айымдар тобунун атынан бүгүнкү 8 март эл аралык күндөрү менен чын жүрөгүбүздөн биз куттуктайбыз. Бардыгыңыздарга чыгармачылык, ийгилик, Кудай берген өмүрдө жашайлы. Андан кийин ден соолукта бололу. Бар болуңуздар.
апалардын талантына талант, өнөрүнө өнөр кошкон бүгүн ала толук айымдардан ырдесе телепрограммасында майрамдык чыгарылышында Кара Балта шаарынан келген Турар Кожомбердиев кыздары Даткайым тобунун жетекчиси биздин жаныбызда турат. Маанайыңыз кандай? Майрамдык маанайлар кандай? Абдан жакшы, абдан сонун. Кара Балта шаарындагы маданий иш-чараларга кандай катышып атасыздар? Бүгүн Кара Балта шаарында аялдардын эл аралык майрамы кандай деңгээлде белгиленип жатат? Биз көп эме иш-чараларда катышып атабыз. Кудайым буйрса аябай жакшы болуп атат. Кара Балта шаарында дагы эл аралык майрам күндөрдө өткөрүп, ошол жактан да ырдап келип атабыз. Ырдап келип атабыз деп калды эжебиз сөзүнөн кармайлы дароо. Ырдап келе атсаңыз эми бизге бир жакшы куплет ырдап бериң. Бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөрдүн, жалпы апалардын, эже карындаштардын маанайын көтөрө турган кайсыл бир куплет чыгарманы аткарып бересиз? Ооба, абдан туура айтасың. Ошо энелердин эл аралык майрам менен бир эне жөнүндө ырдап берип коеюн. Айбалы кеттик. Жарык дүйнө жашоо берген энекем, баскан жолуң бийик ашу белекен, жан кеткен азаптарга чыдаган, кайрат күчүң аска зого тең экен, кайрат күчүм аска зого тең экен. Айбали, кандай гана сонун чыгарма, бейшененин тамын алдында дегендей апаларды даңазалаган чыгарма болду. Келиңиз эми жалпы биздин көрүүчүлөргө майрамдык куттуктоо болсун. Кымбаттуу айымдар, баарыңыздардын 8 март эл аралык энелер күнү менен куттуктайм. Баарыңыздарга чын ден соолук, ишиңер ийгилик болсун, үй бүлөдө ынтымак болсун. Ошентип балдарыбыздын жакшылыгын көрүп эле бактылуу байбише болуп, апалардан болуп жүрө берели. Сиздер дагы бар болуңуздар, аман болуңуздар. Ушу 7-каналга да аябай ыраачылыгын билдирем. Кайда жүрбөсүн аябай активдүү катышып, ушу энелердин батасын алабыз деп, кайсылерде болсо дагы ак эмгегиң менен ушу эмгектенип жүрөсүздөр. Сиздерге да чын ден соолук, ишиңиздер ийгилик, үй бүлөдө ынтымак. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуу болсун. Рахмат, учурдан пайдаланып сиздердин дагы Даткайым тобун куттуктайбыз. Майрамыңыздар куттуу болсун. Амандык тилеп жалын
жетпестен қалған жақшы, қалған жақшы. Жеді азап жегіче, арман жақшы. Жетемесің солуғай, жетер елем. Көк деңіздің болотын кешер елем. Көк деңіздің болотын кешер Süzülürgen altın ay kövümlerin, kövümlerin. Ben arayın özümdü, benim benim. Sana жақшы сезілсе, Аял затын ардайым қолдоп, қуаттап, алар менен бирге жүргөн мына ошол аталар деп айтып келебиз. Мына ошол биздин жаныбызда турган топ Аламүдүн айыл өкмөтүнө түзүлгөн ынтымак тумар тобу, жалпы жигиттер, аталар өзгөчө бир ушундай шаң менен бүгүн биздин майрамдык берүүгө келип отурушат. Ассаламу алейкум. Кош келиңиздер. Майрамдык маанайлар жакшыбы? Жакшы. Бүгүн мына ушундай формаларды көргөндөн кийин биздин апалардын да көңүлү көтөрүп жаткан чагы. Келиңиз, жалпы апаларды, жалпы биздин аял затын майрам менен куттуктайлыкчы. Мына бүгүн аялдардын 8 март эл аралык күнү менен куттуктайбыз. Бүгүн чоң майрам болуп турат. Кудай буйрса, биз ошо майрамга карата 7 канал аркылуу жалпы апаларды куттуктап, ошо телевиденияга тартылган келдик. Кудай буйрса, азыр ырдайбыз. Анан эме жалпы апаларга чың ден соолук, узун өмүр, бактылуулук каалайм. Ушундай биздин тумар топту уюштурган биздин жетекчибиз Тамара Исакуновага жана айыл өкмөт башчысы Назибек Асанбековичке чоң ыраазычылык билдиребиз. Бизде тумар тобун баардык жагынан камсыз кылып, бизге аябай жакшы көңүл буруп турат. Мынакей, азыр ырдайбыз деп калдыңыздар. Сиздерди көргөндөн кийин биздин азыр апалардын дагы көңүлү шаң болот болуш керек. Bir kuplet bir жақсы чыгарма аткарып бересиздер. Кайсыл чыгарманы аткарабыз? Макул эми, аялдарга ылайыктуу тамашалуудан bir kuplet ырдап коёду. Мен азыр бияка өтүп алайын. Балдага барды атабыз, баркандан бирок качабыз, солотуп койчу катын деп, элизип койчу катын деп, ооба туура солдо уктап жатабыз, ооба туура солдо уктап жатабыз. Ай бали, мына урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин аталардын маанайы жакшы, себептен бүгүн жалпы аял затын куттуктап жаткан чагы. Андыктан сиздерге ыраазычылык билдирели. Эми үйүңүздөргө барып, келинчектерди куттуктап, байбичени куттуктап, кыздарды куттуктап, анан ушундай жакшы чыгармалар. Мына ошентип 8 мартка арналган майрамдык кечебиз дагы соңуна келип жетти.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 7 канал уюштуруп жаткан 8 март айымдардын эл аралык майрамына карата уюштурулган Ала тоолук айымдардан ырдесте концерттик программасын көрдүңүздөр. Жалпы жергебиздеги апаларга, эжелерге, карындаштарга бекем ден соолук, узак өмүр каалайлы. Ал эми сиздер менен кайрадан жолугушканча аман болуңуздар.